Маалымат жыйынга чогулгандар Төлөкөн айылындагы жер үлүшүнүн көйгөйүн айтып жатышат. Бакыт Турганбаев аттуу ишкер бул адамдардын жер үлүшүнүн бир четин өз билемдик менен тосуп алды дешүүдө. Айтымдарына караганда ал азыркы Төлөкөн айыл өкмөтүнүн башчысына тууган. Ошол Турганбаев Бакыт деген бала бассейнден түшкөн жеринен. Ошол биздин үлүш жерге тийген жерден узундугу 200 метрдей, эни 10-12 метрдей жерди чамасында 20 сотиктей жерди өзүнчө захват кылып алыптыр. Ошол азыр айтып аткан жерден биз жакы биздин айыл өткөн жол бар. Ал жолдо азыр сот тосуп алышыптыр. Илгерде биз каттап жүргөн жолдор эгер лескоздун жери бул кокко карайт бул жер. Мен мына ушул жерде иштеп жүрөм. Тургундардын кошумчалашынча жеке ишкер Бакыт Турганбаев бул аракети менен жер үлүштүн этегинде жайгашкан токойду жана анын жанынан өткөн жолду кошо ээлеп алышы мүмкүн. Ал токойду бузуп ордуна адамдарга жер участок кылып сатат же эс алуу жайын дагы курат деген божомолдор бар. 8 сот деген ар бирибизден 3 сотуктан 4 сотуктан жерибиз камып атат. Биз билбейбиз. Өздөрүнчө казып 200 метр узундукка 200 метр узундук алып туруп кайра мына жол чыгарып койгон. Онун максаты мынаны ошол тоздуруптур профилди. Ушул жерден буа деген дагы жолду мына жолду бияка салып берет экен. Биздин жерибизден эсебизден жол өтүш керек экен. А бул буерде өзүнө жер кылып алып туруп өзүнүн максатына кызыкчылыгына кылып атат. Биз угушубузга карата бул үлүш жерди биздикин дагы кошуп жол өткөзгөндө буерде эптеп максат менен сатыш керек баягы турак жай кылыш үчүн максаты где-то 15 чек чыгат. Эми мында көргүлө эмне канча дарак кеткен. Буерде илгери жапайы тооктор түлкүлөр байырлайт эле. Төлөкөндүктөрдү чочуткан нерсе мына бул казылган чукур. Алардын айтымында ушул чукурдун ар жагын ошол жеке ишкер өз алдынча тосуп алып жер участок катары сатам деп жатыптыр. Бирок биз экинчи тарап катары ошол жеке ишкердин өзүнөн барып бул жерди эмне үчүн тосту, эмне үчүн казды биз сурап көрөбүз. Ал үлүш жер ал менен забор же бир асфальт кылган жокпуз. Аны жылдырып, текшерип неме кылабыз да? Жолай азыр тосуп алды деп атпайбы? Тосулганын көрдүңбү? Ачык эле турат го. Жок, жолду казып коюпсуңар да. Эми аны казган арык, мен айткам, арыгын өткөзөбүз деп. Эми ушунча кичине проблема, ушунча арык эле эми ушунча проблема кылышпайбы? Ал жакшы эмес. Аны жылдырабыз, ал бир күн болуптур кечээ. Мен госреестрге жазып койдум, муну тактап бергиле. А мурун госреестрде биздин мен деле үлүшүм бар ал жерде. 4 метр жол калган эле. Ал жол жок десе, аны жылдырып салабыз. Дагы 1-2 метр жылдырабыз же, арыкты көмүп коебуз аны эмне болуптур? Жер үлүшүн жеке ишкерге тарттырып жибердик деген тургундар айыл өкмөтүнө дагы кайрылышкан. Айыл өкмөт башчысы маселе боюнча тиешелүү тапшырмаларды берди. Ал жер талашка аралашкан жеке ишкер Бакыт Турганбаевке тууган экенин моюнга алып, бирок өзүнүн бир тууган агасы аралашканын четке какты. Эми негизи ал жерде мен билгенден жанагы токой чарбасы деп айтылат, арык, пайнап арыктын жанын. Ошол жерде бир 20 сотиктей жер аян болуш керек. Турдубек Тыныч деген киши өзүнө документ кылып мыйзамдуу түрдө сатып алган. Ошол эми Бакыттын айтышынча Бакытка өтүп калыптыр ошол жерчи азыркы мезгилде. Эми оозеки баягындай алыптыр да, алып иштетип атыптыр. Бакытка алып атат. Эми алып атат. Ошол жерин ошол жерди тосуп баягында алып атып канча сом экен билем, тосуп атыптыр. Баягында жолдорун өзгөртүп атыптыр деген көрдүк да. Анан канчалык мыйзамдуу экени мен эртең ошол комиссиянын жыйынтыгы менен текшергенден кийин аныкталат. Төлөкөн айыл өкмөтүндө жалпы 26 миңден ашуун калк жашайт. Жер үлүшкө 800 гектарга жакын жер таратылган. Калк жыш жайгашканына байланыштуу ар бир адамга 3 сотуктан жер берилген. Арген Нуров Айкөл Олжобай уулу, ТМЖ жаңылыктары.